Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу коллегалар! Саат 2 болду азыр. Ишке чыгып кеттик азыр биз түн жарымда. Могуну ВОГ ка кетти бир дос бала, алган эле, лицензия тапшырып, пока күтүп минип жүрдү эле, айнып, анан кайтып дагы алып келип берди. Айнай берет, айнай берет. Таксиде чогуу жүрүп, ошо таксиде таанышкан бала эле, дос бала. Только айнойт да, айнойт. Бир врачка чыгып калды машина. Мен алам, ака, дегенинен бердим ошого. 36 ай, 3100 эле, жылы бирок 2023, полный комплектация да, люгу бар, полный комплектация, бесключевой доступ бар. Кана, давай, автоматически ачылчу эле. Ана память сиденья бар, электронный. Пробег 71 000 эле, азыр 75 000 болуп калды. Мындай подсветкалары бар. Подсветкалары бар. Кана, жаппайсыңбы? Люк бар. Короче, подсветкалары, люксу. Короче, биякта мультиуправление, круиз контроль, полоса держатель. Короче, полный комплектация да, полный комплектация сонун экен. ISO 8, 2, 3 режимде, эконом, спорт, 3D камера. Где 3D камерасы? Только задний камерасы иштебей калыптыр. Задний камерасы оңдотуш керек экен. Карасаңар, суроо мына немеси турат, вокруг три камера. 36 ай, 3100дөн берилди. Уже жакында дагы бир жыл чыгат. Ал деле ошо где то 36 ай, 2500дөн эле пробег машина менен. Жылы Кулуре где то 2536тан тура келет. Аны бир брат алам деп атат, первоначальный, бирок болсо жакшы болот деп ошо сүйлөшүп, видеону дагы көрсөтүп коебуз. 2ден 10 өттү, карагылачы, ишке чыгып кетти азыр. Бүгүн число 23ү, уже 24 болуп калды окшойт. Мен биз кечээ уктаганбыз да, аша 24 айттым го. 2ден 17 өттүр, бул 2ден 10. Анда эмесе баштадык, туугандар. Каналга жазылып басканды унутпаңыздар. Анан выкуп, аренда боюнча видео болсо айтабыз. Биз паркка кошобуз, паркка, туугандар. Парк Мустахим, парковый самозанят кошобуз, биз менен иштесеңиздер. Клиент таштадык, почин башталды. 6 мүнөттө 467 рубль почин. Уже таң атып калды. Азыр 5 мүнөттө, 10 мүнөттө уже таң атып калат. Саат 3 болду, 40 мүнөттөн кийин заказ алдык. Короче, центрге түшүп, машина жүргүзүп, секин ылдыйга түшүп, анан заказ алдык. По менен келдик, бербей койду. Монтип эми сырттарда кеп бар экен, мындайраак жактарда сонун экен өзү. Постоянно эле бул жак күйүп турат, бул жакта жок. Айланып центр. Азыр аэропорттор башталат, аэропорттордон каттайбыз. Могу машинаны обедтен кийин алып келет. Обедке чейин иштейбиз дагы, 11ге чейин, 12ге чейин барып машинаны бербей салабыз да. Почин Люберце, Люберцке барбайт элем да. Заказ отменен. Клиент таштадык дагы. 36 мүнөттө 1351 рубль. Спасибо за поездку. Оплата карты 1251 рубль. Скидкасы бар экен да, значит. Для улучшения качества обслуживания. 1350, 100 рубль скидкасы бар экен эле. Назад. Пропускаем. Центр жака айдайбыз да, сырттарда заказ бере салабыз. Эмне, ошондо дворник акелер калбай калып, дворниктер уже аял кишилер алып баштады. Мына эже уже дворник болуп иштеп жүрөт го. Ошондо эркек кишилер дворникте иштегиси келбей же убактылуу күйөөсүнүн ордуна иштеп атабы, айтыш кыйын, сураш кыйын. Чертаново жака келип калдык. Баягы Москванын экинчи этап боюнча айтып кетсем, азыр сары номерде, сары машинадагылар, баягы желтый цветте Москванын лицензиялары бар го, аэропорттордо иштебей атат го. Могу эскаттарда реестрга подтверждение кылгыла деп. Ошон мен паркымда жети машина иштебей атат эле, жети машиначы. Короче, экинчи этап алганбыз өзүчү, экинчи этап алганбыз. Немеге ошол экинчи этап базага кирбей калыптыр да. Ол экинчи этап эмнеге кирбей калганын билбейбиз. Өзү бир этап, эки этап тапшырып алганбыз да, анан баягы реестр деп өзүнчө чыккан го, ошого көрсөтпөйт да. Ошодон текшерсекчи, андан кийин анан повторно жибердим дагы, бухгалтерияга жиберип берди. Жети машинага 2000 рубль бердим. Повторно жиберди, 6 күндөн кийин уже иштеп калды как положено. Ошо реестрде эле иштебей калат экен да. Ошон үчүн силер дагы экинчи этапты повторно жиберсеңер болду, иштейт. Анан ошого анан элдер 2000 рубль алып кошуп берип атат го. Ошонун лицензия кылган адамга эле, болбосо өзүңөрдүн ИПшниңар болсо, ошол экинчи этапты жөн эле повторно реестрга, баягы автотранспортныйга повторно жиберсеңиздер, кошуп коет, анан иштей берет. Желтый машина Москва бүгүн уже иштептир. Меники дагы 6 күн болупту, ошо сразу уланып иштеп калды. Жакшы. Балдар «Качан иштейт, качан иштейт, эмне кыласың?» деп сурай берет. Изилдеп, оягынан сурап, буягынан сурап, мен, короче, акыры балдарга чалып атып, эч ким айтпайт да. Анан бирөөгө чалып, ушундай экинчи этап кирбей калат экен, базада көрсөтө берет экен, бирок иштебейт экен дейт. Анан текшерсем, экинчи этап көрсөтпөйт. Анан повторный заявление жибер дедим бухгалтерияны. Жиберсе, анан повторно иштеп калды. Ошондой. Мага дагы ошол 2000 рубльден ар бирине айтып киргизип берем деди эле. Жети машинага 14 000 элестетсеңер. Анан кой дедим дагы, 2000 рубль бухгалтерияга бердим дагы, жиберип бер жети машинаны десем, жиберип берди. Аны өчүп калыптыр го, эмне болуптур, сурайлычы. Брат, антифриз алып кетиптир. Все. Эртең менен беш кеф иштегим жок да, 660 рубльге келдик. Спасибо за поездку. 1 саат 50 мүнөт. Для улучшения качества обслуживания. 1 саат 50 мүнөт заказ жок күтүп отурдум. Бир заказ берди аэропортко, Домодедового. Беш кеф берди эле, албай эле, кеф мен алам деп отуруп, аяка айдайм, бияка айдайм. Пешене экен да, пешенем. Эмне кылабыз анан? 1 саат 50 мүнөт заказ жок. Комфорт жандырам, линиядан чыгам, кайтып кирем, че то илинип калган окшойт дедим. Короче, кеш отжать этем, выйти, зайти. Анан бир маалда иштеп кетти. Эртең менен без кеф иштебесең уят. Без кеф аэропорт берди эле, ону билгенде аэропорт Домодедового барып келет элем. Эмне кылабыз анан, айла жок. Саат 6дан 20 өтүп калды почти. Азыр эми дагы заказ жок. Бренд жок да, бренд жок, ошон үчүн дагы брендтен дагы зависит этет. И принять -2. Бул жерде могу плюс приоритет өйдө болсо, тезирээк заказ берет өзүчү. Аэропортко келип калдык. Платный жол менен 2300гө келдик, 2337 рубль. Монтип красный болуп чыгып калды. Себеби мунун экинчи этабы чыга элек да, лицензиянычы. Экинчи этап иштегенде анан аэропорт иштейт. Пустой кетебиз азыр. Могу жерде мойка. Сейчас суу сеуп алайлычы. Химкиге барып заказ алып кетебиз да. Айла жоктон кеттиң ай. 1100гө келип калдык. Кутузовский проспектке занят коюп койдук. Пропускаем. Могу жака чыгыш керек да эми. Без кеф. Бул жерде. Карагылачы, без кеф. Именно мен турган жерде кеф жок. Үстүгө карап чыгыш керек. Акыркы кефке ілешип калдык, короче, 12 769 рубльге. Кеф бар го сырттарда да, дагы чыгыш керек. Одан көрө үйгө по делам коелу дагы, үйгө кеттик. Пробка башталды. Могу жака, Тушино жака заказ дагы азая баштады. Ой, могу жеңди го, жеңди. Через центр Садовой айдап атат. Третий менен айдабайсыңбы, третий менен? Мода ишке чыгабыз, короче. Ариза 8, Ариза 8. Буга чейин аренда бир бала менен эле тааныш. ДТП болгон, карагылачы. Эми эмне жерде фар тийген, фар, бампер тийген болсо, короче, могу дагы тийген. Бампер алмашыш керек, моллингтерди алмашыш керек и фардын мына стеклосун алмашыш керек. Бул жакта лобовой алмаштырыш керек экен. Бул жагы ичине тийген экен. Аренда жүргөн адам, аренда жүргөн адам тез мына ошо минген адам алай. Ушунча убакыт бердим, тез арада связьга чыкпасаңчы, капа койсун. Алайбек ДТП кылып таштап атып кетти да ушу. Ана берем, мына берем, ака деп. Майли, майли, ука, тынч, эсен аман болсоң кутуласың деп койдум эле, вообще эле качып кетти төлөбөй. Адамга жакшылык жакпайт өзүчү. Алайбек, тез арада связьга чык, тез арада. Тааныйт мени. Бул прайм комплектация, 2024. Оу. А?